Шакасы gibi bir şey oldu. Şu anda Kırgızistan'ın Issyk-Köl bölgesinin Tut ilçesinin Dolon köyünden karakola doğru yola çıktık. Allah yolumuzu açık eylesin. Kimler varsa hepsinin yolunu açık eylesin. Şu anda böyle bir kış döneminde görmediğimiz karı şu anda görüyoruz. Evet, karşımızdan bir tane araba geliyor. Yani gelirken normalde hiçbir şey yoktu. Sadece hava soğuktu. Şu anda gece saat 11.30 civarı yaklaşık olarak manzara bu şekilde. Evet. Evet. Aprel ayının birincisi, 2021 yılın Aprel ayının birincisindeyiz. Hazır Issyk-Köl'dün Tut rayonuna karaştığı Dolon ayılından Karakoldu gözдөй кирип баратабыз. Келатканда, кечинде келатканда жөн эле күн суук болчу. Бирок азыр ошол түнкү саат 11.30лар чамасы болуп калды. Көрүнүш ушундай. Кудай Таалам баарыбыздын жолубузду ачык кылсын. Жолдо ким бар болсо, кимдер сапарда болсо, Кудай Таалам баарына ошол жардамчы болсун. Кыйналгандар, кысталгандар, жолу бүтөлүп калгандардын баарына Кудай Таалам жолун ачык кылсын. Азыр ошол түнкү саат кар аралаш, борон аралаш кирип баратабыз. Эч кандай кыш дөнеминде, кыш мезгилинде ушундай эмес эле, бирок жаз мезгилинде кирген менен бүгүн ошол өзгөчө болуп калды. Жолубуз ушундай болуп атат. Демек, бул деле Кудай Таалам берген жаратылыштын бир көрүнүшү. Бунун деле берекеси бардыр. Кудай Таалам иншалла ошол берекесин берсин, элибизге, жерибизге, жалпы адамзатка берекесин берсин. Ушул ак кардай жакшылыктардын баардыгы жамандыктардын үстүн жаап турсун. Дүйнөбүздө дайыма эле жакшылык өкүм сүрсүн деп тилейли. Evet, bu bembeyaz kar misali dünya yüzünde hep güzellikler kaplasın, kötülüklerin üzeri kaplansın inşallah. Yolumuza devam ediyoruz. 1 Nisan 2021 Dolon ayılından Karakoldu Gözü'ye girip baratıyoruz. 1 April 2021 yıl Issyk-Köl'dün Dolon ayılından Karakoldu Gözü'ye girip baratıyoruz.